Мен энергетика системасындагы учурдагы абалга токтолуп кетсем, бүгүнкү күндө биздин Кыргыз Республикасында энергия системасы 3356 мегаватт генерация электр энергия чыгара алат да. Акыркы суук маалда биздин колдонуубуз 3740 мегаваттка чейин чыгып кетти да. Бул биринчиден мынчалык көп пайдалануунун кесепети өзүңөр билгендер билгендей бул суук абалы анан бизде кошуна мамлекеттерден дагы кошумча электр энергия келчү эле. Үчүнчү маселеси жана мен да жогорку кеңеште да айтып кеттим. Кээ бир региондордо акыркы күндө жана газдын басымдуулугу да түшүп кеткенине байланыштуу болуп атат да. Азыркы күндө бизде энергия системада 350'den 480 мегаваттка чейин дефицит болуп атат. Ошол маалда биз эми өзүңөр билгендей биздин эми гестерибиздин баары штаттык режимде иштеп атат. Бүт бир да гестерде бизде бүгүнкү күндө өчүрүүлөр жок. Жанагы кээ бир маалымат булактарында чыгарып атышат. Токтобол кезинде бир агрегат иштен чыгып калыптыр. Ошон үчүн чектөө киргизип атышат деп. Андай нерсе жок. Бүгүнкү күндө токтобол кезинде 4 агрегат болсо, ошол 4 агрегаттын өзү штаттык режимде иштеп атат. Жана кийинки кошкон жаңы 4-чү агрегатыбыз да бүгүнкү күндө иштеп атат. Суунун көлөмү бар бүгүнкү күндө, бирок биздин өзүбүздүн ичиндеги генерациябыз жетиштүү болбой атат да. Азыркы күндө биз 400 мегаваттын тегерегинде дефицит болуп атса, ошол экини биздин баягы жана көмөк чордондорду жана аба чогалгыларын сактап калыш үчүн перегруз менен иштеп атат да. Уже үстүнө кошулуп иштеп атканга байланыштуу биз ошону сактап калыш үчүн биз убактылуу жана чектөөлөрдү киргизип атабыз. Бул эртең менен баары тең эле веерный отключение деп атат, андай эмес. Бул эртең менен час пикте 7:00 баштап 8:00 чейин, кечинде 7:00 9:00 чейин ушул убактарда көп колдонуу болуп атат да. Ага байланыштуу эгерде биз азыр бүгүнкү биздин оборудование ошол перегруз болгон жерлерде ушуларды мындайча айтканда регулировочный мероприятие жүргүзбөсөк, бизде өзүңөр билесиң энергетикада противоаварийный автоматика бар. Бул өзү перегрузга келгенде өзүнүн деңгээлине келгенде өзү өчөт. Мындай акыбал болушун алдын ала билдиңиздер беле? Мындай акыбал эми бизде жылык эле эгерде көмөк чордондордо перегруз болсо мындай акыбал бар. Анткени ал автоматика ошондой коюлган. Өзү эгерде жүктөөсү өзүнүн баягы көлөмүнөн көбүрөөк болсо ал противоаварийный автоматика өтөт дагы өчүрүп салат. Ошол убакта биздин бригадалар чыгып барып ошону жана мен айтып аткан регулировочный мероприятие деп атпаймынбы, ошол экини башка фидерлерге которуп ошол жерден чыңалууну алып салып кубаттуулугу аз фидерлерге которуп ушундай чаралар 1 саат 40 мүнөт 1 саат 20 мүнөттүн ичинде ошол кайра нугуна келип атат да. Эми эгерде бул нерсени биз жасабасак, өзүңөр билесиңер, былтыр ушундай эле убакта 25-январда биздин кошуна мамлекет Өзбекстанда ушундай авариялык өчүрүүлөр болгон. Бул Орто Азиядагы системанын баарына таасири тийген, ошо менен бирге биздин Кыргызстанда өчүп калган. Ошондой нерсеге жеткирбеш үчүн биз Өзбекстан шакекчедеги мамлекеттер, Өзбекстан, Казакстан, Кыргызстан ушундай бизге бүгүнкү күнгө болгон мероприятияларды жүргүзүшүбүз керек. Бул ошол убакта эсе 1,5 миллион абонент болсо бизде, ошонун бир 70-80 миң абоненттин ошол чектөөлөргө түшүп калып атат да. Жана элдер айтып аткан эртең менен бир убактысын айтып койсо болмок эле, бизге график берип койсо болмок эле дегенди, эми биз алдын ала мындайча айтканда эртеңки күнү могу айылда же дагы бир жаңы конушта мындай перегруз болот, биздин трансформаторлор ошол ченемден көбүрөөк колдонот дегенди биз айта албайбыз анан азыр заранее. Ошол мына 2-3 күндүн ичинде биз ошол чектөөлөрдү бүгүнкү күнгө графигин бериш үчүн ошолордун баарын
gördük. Kaç yerlerde bu emi bardık yerlerde ile мындай айтканда мындай перегрузтар болгон жок, кээ бир жерлеринде болуп атат, кээ бир айылдарда. Ошон үчүн биз ошону билгенден кийин анан азыркы күндө мына кечеден баштап биз графигин бердик. Значит, жаңы конуштарда, кайсы конуштарда, кайсы айылдарда бизде трансформаторлор өзүнүн ченеминен тышкары көлөмдө иштеп атканын билип туруп, анан эми графиктерди бердик. Бүгүнкү күнгө ал графиктер боюнча улуктук электр тармактарынын директору азыр токтолуп кетет. Ошо графикти угушубуз керек болуп атат. Себеп дегенде коомчулуктун күткөнү ошол болуп атат да. Буга чейинки коомчулуктун кызырдануусун жараткан маселе дагы ушул болду да. Эмне үчүн алдын ала ушул графикти бербейт? Министрлик эмне үчүн жашырып жатат деген маселе? Азыр жок, биз жашыргандан эмес. Эми биз мындай чектөөлөрдү биз тети август, сентябрь айында эле ушул кышкы мезгил башталганга чейин эле биз администрациялар менен районный администрация менен рейстин начальниктери, райондук рейстин начальниктери ошол чектөөлөр боюнча бизде графиктер берилет. Бирок ошол график менен эгерде бизде жанагындай мен айтып кеткен ар бир көмөк жордондорго көбүрөөк кубаттуулук жетпей, көбүрөөк жүктөлүүлөр болсо, ошол график менен өчүрөбүз деп биз график жазында, күзүндө эле кол коюлган бизде. Анан бирок ал графикти биз баягы ушундай ушул мезгилдерге келгенде ошо менен өчүрөбүз деген. Бирок биз акыркы күнгө чейин колдон келишинче системаны кармап туруп, анан жанагындай мен айткандай жанагы кай жерде жүктөөлөр көбүрөөк болсо ошо жерлерге только биз жанагы чектөөнү киргизип атабыз. Мисалы үчүн эгерде бир айылда трансформатордун жүктөөсү аз болуп ченемдүү иштеп атса, өзүнүн нугунда иштеп атса, ага эмнеге тийишебиз? Биз ошол өзүбүздүн оборудованияны сактап калыш үчүн ушул мындай шарттарга барып атабыз да. Азыр график боюнча улуттук электр тармактарынын директору бир сыйра токтолуп кетсин. Алтынбек мырза, сөз сизде. Анан ушул графикти чын эле министр мырза айткандай эми алдыдагы акыбал кандай болот деген маселеге таяндык да бир четичи. Анан бир чети болсо ошол коомчулуктун кызырдануусун жанагындай талкууну жаратпаш үчүн алдын ала ушундай болушу мүмкүн деген божомолдоолорду берип койсо болот беле? Саламатсыздарбы, урматтуу теле көрүүчүлөр. Туура суроодо бердиңиз. Мен учурдан пайдаланып эл ичинде 2-3 күндөн бери мына суук болгондон бери өчүрүүлөрдүн артындан элдин арасында талкуу жарылып аткан маселеге бүгүнкү күндө мен ойлойм, жакшы жалпак тил менен элдин арасында түшүндүрүү иштерин жүргүзүп кеткенге учур келип жетти деп ойлойбуз. Сиз туура суроо бердиңиз. Биздин тармак биз 2-3 күн мурундагы пресс конференция бергенде дагы бүгүнкү күндүн маселеси жөнүндө айткан болчук. Бул жерде сиздин айткан боюнча графиктерди эмне үчүн элге алдын ала бергенге мүмкүнчүлүк болгон жок деген суроого так токтолуп кете турган болсом, азыр эле биздин министрибиз дагы айтып өтүп кетти. Биз алдын ала биринчиден айтканда графикти бир жылга алдын ала, эгерде кыш болсо, кыш оор болсо, эгерде бизге берилген лимиттерден ашыкча пайдаланулар боло турган болсо, республика боюнча кайсыл областтарда, кайсыл райондордо керектөөдөн ашкан чектөөлөр, керектөөдөн ашыкча жүктөөлөр болуп кетсе, көбүрөөк иштетилсе, ошол жерлерди алдын ала өчүрүшүбүз керек деген болжом менен түзгөн графиктерибиз бар болчу. Бул графиктер биз эмне себептен түзөбүз? Башында министр айтып өтүп кетпедиби? Биз деген иштеп чыккан электроэнергияны 100% электроэнергия менен элди камсыз кылууга биздин энергия тармактарыбыз 100% даярдалган болчу. Иштеп чыккан электроэнергияны. А бүгүнкү күндүн маселеси ошол иштеп чыккан электроэнергиябыздан, Кыргызстанда иштеп чыккан электроэнергиябыздан ашыкча пайдалануу 450-500 мегаваттка чейин ашыкча пайдалануу болуп кеткендиги үчүн бүгүнкү күндө учурдагы кырдаал түзүлүп отурат. Ошону эл дагы жакшы түшүнүш керек болуп атат да. Ал эми график боюнча алдын ала эмне үчүн айтпадыңыздар дегенге азыр жогоруда министрибиз дагы деталын айтып өтүп кетти. Биз мына 3-4 күндөн бери бул кайсыл региондо, кайсыл жабдууларда, кайсыл көмөк жордондордо, кайсы линияларыбызда канчалык деңгээлде ашыкча жүктөөлөр болуп атат. Өзүнүн техникалык ар бир деген биздин ар бир жабдуубуздун өзүнүн техникалык нормалары бар. Ошол нормалардан кайсы жерлерде ашыкча пайдаланууга болуп аткандыгына байланыштуу биз ушундай мероприятияларды жүргүзүп 3-4 күн талдап чыктык дагы каерде ашыкча жүктөөлөр болуп атса ошол жерлерде ушундай мероприятиялар жүргүзүлдү. Ал эми бүгүнкү күндө министрибиз айткандай биз графикти тактап элдин алдына ачыкта бергенибиз мына бүгүн мына жогорку кеңеште дагы айтып өтүп кетти, министрибиз азыр дагы айтты,
жер жерлерде бүгүнкү күндө ушул алдыда эртеңки күндөн баштап боло турган өчүрүүлөр жөнүндө маалыматты уже тактап чыктык биз. Бул деген 3-4 күндүк өчүрүүлөрдө кайсыл региондордо, кайсыл айылда, кайсыл көчөдө, кайсыл көмөкчөрдөндө ашыкча жүктөлөр боло тургандыгын бардыгын тактоонун негизинде гана биз ачык графикке чыгалдык да бүгүнкү күндө. Ошон үчүн биз бүгүн графиктер боюнча мына бүгүнкү күндө жогорку кеңеште да сөз болду. Биз элдерге жеткирүү боюнча бүгүн мына bugün geç geçen ушул боюнча жумуш алып барышты. Биздин прессалар иштеди. Жер жерлерде өзүңүздөр билгендер, бизде областтарда региондорубуз бар, ПЭС-терибиз бар, ошондой эле райондук электр тармактарыбыз бар. Бардык биздин жумушчуларыбыз бүгүнкү күндө графиктерди элге жеткирүү боюнча дагы жумуш алып барышты. Райондук акимчиликтерге жеткирип акимчиликтер менен ошондой эле айыл өкмөттөр менен, айыл башчылары менен, шаарларда квартал башчылары менен ар бир бүгүнкү күндө инспекторлорубуз биздин адистери ушул графикти элге жеткирүү боюнча, элге түшүндүрүү боюнча жумуштарды жүргүздүк бүгүнкү күндө. Мына эртеңден баштап мына сиз айтып аткандай графикке элдин алдына жеткен график боюнча биз уже строго ошол график боюнча жумуш алып бара алабыз эми. Так, графикти айтып кое аласызбы азыр? Барбы график жаныңызда? Мен азыр жанымда график жок, бирок мындай эле айтам, биз ар бир регионго мисалы үчүн айта турган болсок, мен алыскы райондорду айтып кетейин, мисалы үчүн Жалал Абад областын айта турган болсок, эртең мененки биз деген час пик деген түшүнүгүбүз болуп атат, саркы маалда 7-ден 9га чейин бир өчүрүлөт. Эгерде бир аймакта 7-ден 9га чейинки бир айыл өчүрүлсө, кийинки айылыбыз уже 9-дан 11-ге чейин кылып өчүрөбүз. Биз деген графикти сактаганда дагы бир эле моментте бардыгын бирдей өчүрбөйбүз. Ошентип атып туруп бир күндүн ичинде бир айылда же болбосо бир эле райондун бир эле фидеринде боло турган болсо, ал жерде бир күндүн ичинде болгону возможно бир 2 жолу өчүрүү болушу мүмкүн. Бул суткалык өчүрүү жөнүндө айтып атабыз да. Ал жерде биз эми графикти түздүк, бирок мына буюрса күндүн кандай болгондугуна байланыштуу. Эгерде күнүбүз эртеңки күндө бизде керектөөлөр бүгүнкүгө караганда эртең керектөө азайып климатка байланыштуу эгер керектөө азая турган болсо, анда ошол графикке карабастан биз өчүрүүлөрдү азайта баштайбыз. Бул жагын дагы түшүндүрүү иретин айтып өтүп кетишибиз керек да. Бул жерде эч кандай маселе жаралбайт. График боюнча строго жумуш алып барабыз, элдерге маалымат жетти. Элдин арасында ушундай дүрбөлөң болуп аткан, алдына бизге маалымат берип койсо, биз дагы өзүбүздүн пландарыбызды түзүп алмакпыз деген. Биз эми 3-4 күндүк чараларыбыздын артынан биз графикти тактап чыктык бүгүнкү күндө.